биздин чоң багытыбыз өлкөдөгү коррупция менен системалык күрөштү бийликтин бардык тепкичтеринде жүргүзүү мына максатыбыз бар. Өлкөдөгү коррупция мына ачык айтайын, биз ойлогондон дагы кеңири куласын жайган. Мына фактылар чыгып атат, дагы чыгат фактылар, бет ачылат. Биз коомду коррупцияны тазалабай туруп, эч качан мамлекетти оңдой албайбыз. Биз экономикабызды саздан чыгара албайбыз. Жакшы иштердин бардыгын тең ошой кылып такалып алдыга жылбайт. Ошон үчүн бир эле жогору жакта эмес, жергиликтүү бийлик дагы бул коррупция менен күрөштү колго алыш керек. Коррупция менен күрөш жалпы эл колдогондо, жалпы эл көтөрүлгөндө, андан кийин гана ишке ашат. Эмне үчүн өнүккөн өлкөлөрдүн бардыгы тең коррупциясы аз өлкөлөр ушуга жетишкен. Үчүн дегенде эл чогуу көтөрүлгөн. Коррупциянын бардыгы тең эл арасында жүрө албай калган. Ошо коррупция боюнча бузуулар, кылмыштардын бардыгы тең эл аркылуу көтөрүлүп, алар маалыматта жет укук органда чара көрө баштаганда коррупция токтогон. Мына көрдүңөр, жакында дагы мыйзамга кол койдум. Коррупциялык укук бузуулар жөнүндөгү билдирген жарандарды коргоо жөнүндө. Мына бул жактан шарт түзүлүп атат. Силер дагы байкоочу болбостон, урматтуу премьер-министрдин атайган өкүлдөрү, акимдер, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү байкоочу болбостон, элдин ишеничин мамлекеттик бийликке, жергиликтүү бийликке алып келгенди аракетти чогуу жасайлы.